Анкелдин кызын канчага баалайбыз? Досум, аны себестоимость сөзү негизи мындай өтө чоң сумма экен. Аны эми, досум, мындай кылайлы, төртөөнү бир баага кылып кое берейин. Төртөөнү бирдей баага баалашпай, досум, Айт, мына азыр камерага. Как она если айтпай. Пока вот вы выбрали самых, я сказал, по 7 тысяч на выбор возьмите. Жетиденби? Жетиден кымбат. Жетиден кымбат. Мындай кылайлы, берсең бер, төрттөн баа болду камерага чейин. Жок. Төрттөн баа болду. Төрттөн арзан болуп калат. Жок, мен сурадым да, досум. Эми төрттөн эмес, досум, мында бунун деле ичи орнубасын, ушунча мээнети бар экен, досум. Бештен берсе берди, бербесе жок, досум, кете беребиз. Бештен берсе алдык турушуна, досум. Френкелдин внучкасы бирөө. Өзү ошол деле, досум, жарат да. Ооба, ыраазыбы, Икрам? Пока вот вы к нам первый раз приехали, Ну. чисто для вас от души, да? Ыраазысыңбы? Мадам, Бар, барака, мына. Ана, эми бир линияларын айтып коеюн, нарке, досум. Икрам өзү айтып берсин. Ана. Две артиста дочки, одна Ана, из ана. и одна Френкель. Кыям, мен тартып атам, эмне дейсиң ушуга? Бир экен, мына, иншалла, кимде ким Аттардан кымбат болду колдор, э? кочкор алам деген болсо, беймарал. Сен булакты жарып аткан атыңа. Апа, мына айтыңыз. Кымбатыбыз 6000 доллар. Кичине Бир колду 5000 анан кийин доллар. жөнөтөбүз, иншалла. Кайсы кочкору коюп бересиң, камерага айтып кой. Ооба. Какой? Бояр есть. Самый хитовый болуп аткан кайсы, Шерал ака? Сыйлыкка, депутаттын баласына сыйлык алып. Сыйлык, он общий. Депутатка коюп берет экен деп, короче, койду. Какой именно? Второй, второй его. Тот вообще красивый. Он тоже депутатский, Депутат. да? Депутат Линия деген. Депутат экен да. Депутаттын эмнесине? Кочкор, а, депутат? Линияда ушул жерде да, койду да, линияда кара. Мына биздин деме линиябыз. Звезда болгон ат. Кыял өсүп турсаң, эми карасаң, мына. Биз 6000 деп чыгардык. 5000 долларга сурадыбы биздикин? 450 канча болуп калат? 5000 доллар болуп калат. 5000 доллар болуп калат, а? Эми биздики ат да результат кылып аткан. Кулакка чобасын деген, минесин деген. Ону козулар канча айлык экен? Билбейм, ушу бир жашарга жетип элек окшойт. Бир 3-4 жашар арашанга алмаштырайлыбы? Кой. Болуп кетпейлиби? Буга жолобош керек, а? Ар ким өзүнүн ишин кыла берсин. Туура. Ар ким өзүнүн ишин кылсын. Биз ат минебиз деп койду эптей албай калсак керек. Кой деп эле турат го, кой деп. Карачы. Кой деп атат. Карап отурсаң бир рахат да, аттар кара, досум, чокар Гамбит турат, көк ат. Кара ат. Көк ат. Эми кээ бирки адамдар, мисалы, ошо арашаны барлар, ошо арашандар ушинтип карап отуруп рахат алат да, досум. Биздики ат да. Кыргыз ат менен да, досум. Эки так арашан алып алсак, биз сата албайбызбы? Бир көрөт окшойбуз ошондо эле. Экөөнү төртөөнү алайлы. Арзаныраагын алайлы. Төртөөнү, мына төрт атты сатсак ам, төрт ат сатсак, бирөө келсе керек. Да, базардан алабыз да, досум, арашан чалыш койлордучу алып барып, жана депутат го линияларды качырып берсе керек. Ошолордон Канчадан качырып берет экен, а? неме кылабыз да. Линия кылып. Ушу кылабыз да. базардан канчадан алса болот? Мен базарда, Сокулуктун базарынан көргөнүмдө, мен бирок жакшы түшүнбөйм да, эми мунун дагы алиги немеси көп экен да өздөрүнүнчү. Эмнеси 1000 көп? доллардын тегерегинде, мен жана экстра түзүлүштөрү, мен жакшы разбирать эте албайм да, бөлүштүрө албайм. Кулагы, свети, Кулагы, горбоносу? мурду, путу, колу, короче, көп экен да мундар Көп деле. экен, а? Ат сындагандай эле сындайт экен да булар деле. Эми аттын эң негизги куник болсо эми жарап турганы пул да. Куник болсо эми жарап аткан болсочу, ал сындуу болуп кете берет. Кымбат бааланып кете берет. Ооба. Зор болсо. Анан кийин резак сулуу аттар бар, иш кыла албайт, бир тыйын го. Эч ким Арзан кызыкпайт, деген, э? арзан. Койдо наоборот экен да арашан. Мен мына койлорду көрбөй койдум, азыр сен көрүп атканын көрүп тартып алдым да, мурун бир кызыгып кеттим эле. Түшүмө койлор арашан менен арашандар мээрап калды эле. Кой жакшы. Негизи пайгамбарлар да кой баккан да, койдо барака бар деп коет го. Эми мен деле койго кызыгам, бирок беркиндей койго да. Ооба, бирок өткөндө Коюп жейсиң, керегиңе сатасың. Эми муну бир коюң өлүп калса, билбейм, давление болуп калсаң керек. Эми өткөндө Дамирден сурап атат да, эми Дамир азыр киришип кетти го бул ишке. Ооба. Арашан менен жөнөкөй койдун айырмасы эмнеде деди эле. Мен мындай каныкпадым да жоопкочу. Эмне деди, айтайынбы? Арашан мындай чоң деди, веси оор деди, тез чоңоет деди. Эми ошондо этке эле неме болуп калып атат да, бирок этке эле бааланып калып атат, бирок пулу вообще кымбат болуп атпайбы. Ооба. Кыскасы, экөөбүз миң обсуждать этсек ham, муну түшүнбөйбүз да кой. Ошолор эмне деп ойлойсуң, досум, ошо баалары? Чындап эле ошол баалар барбы, жокпу? Мен ойлойм. Өзүңүн оюң. Менин оюм, Кыргызстандан беш алтыта адамдын колунан кетет бул, Өзбекстандан беш алты адамдын колунан сатылат, Тажикстандан, Казакстандан, калгандары ушу ыйлешип жүрө берет да, менин оюм. Эми азыр мисалы. Акыры жакшы эмес бунун. Бул акыры жакшы деп атат го, менин оюм, акыры жакшы эмес. Эми мына азыр сүйлөп атам го, чыгарып кое берем, бирок эртеңки күн тарых мындай, мынау сүйлөгөн сөз тарыхта калат да, көрөт. Азыр эми мисалы экөөбүздүн сүйлөшкөнүбүз, эми экөөбүз эле интернетке чыккан үчүн эле тарашы мүмкүн да. Экөөбүзгө сүйлөшүп отуруп, ар эки адам сүйлөшүп калдык акыркы күндөрүчү барашанычы. Ооба, эми. Чыкпайт да эми. Менин оюмду айттым азыр, сенин оюңду айттың, бирок эртеңки келе жаткан 5 жылдабы, 10 жылдабы, эми жашап турсак көрөбүз да. Бирок акыры жакшы эмес ошонун. Эми ал айткан кылат эми. Ооба. Көрөбүз. Айтып атат, койдун баасы алтынга тете болот деп атат, бирок алтын мусордо хам алтын да, баасы бирдей алтындын. Бирок бул арашанды жанагынтип коюшат экен, бул таза эмес экен, анан мынтип коет экен деп. Любой жерде пул болуш керек да, ал кимдин колуна өтпөсүн, бирдей цена болуш керек да, түшпөш керек, эгер алтындай бааланса. Майли, биз ат деле жүрө берели. Ар ким колунан келген ишти кыла берсин. Кааласаңар сөккүлө, кааласаңар жакшы көргүлө. Өз оюбузду айттык. Мен арашан бакпайм баары бир.